Бәле, жігіттерін дамарың дұрыс емес қой, шешең еркектерін ақ. Отақпа айтайын ақ. Баламазда үйім өрте жібергендерің не? Йоп, твою шешеңсің, құдай ұрсын сендер. Жанып бастағаннан кейін уже газ баллон атылған. Білмеймін, қарашы газ баллон қай жерде екен. Мен көрген жоқпын газ баллонның қайда екенін. Ары қарай барма, төбе құлайды деді. Вообще ішке кірмеңдер. О жақ, ана жағы ванна негізі. Ана жағы ванна, туалет. Ал ванна, туалет, газ баллон примерно осы жерде. Ана нелердің іштерінде болуы мүмкін. Или пожарныйда бағаналары шығарып тастады. Көру керек. Өрт. Енді сонда қай жерден басталды? Төбеден деп тұрсың ба примерно? Иә, көрдің бе? Асты жақтары сау, сол төменде өзім ойлап тұрмын сол. Ал? Қаны канистра? Да ну нафиг. Білмедім. Бұны баған түнде көрген жоқ шықым, наверное. Иә, ештеңке ұстамақ мына жерде канистра жатыр. Қазақстанда топ еркектер өлтіріп кеткен 16 жаштағы өспірімдің үйін өрттеп кетішті. Қазақстанда топ еркектер өлтіріп кеткен Шерзат Болоттың үйі өрттеніп кетті. Бұл турасында анын жақындары социалдық парақшаға видео жүктешкен. Қазақстанның өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы Талгарда каза болгон 16 жаштагы өспүрүмдүн үй бүлөсү жашаган турак жайга байланыштуу казак басылмаларына комментарий берди. 12 октябрда саат 12:50 Алматы облустун Эмгекчил Казак районунун Азат айылында турак жай өрттөнгөн. Окуя болгон жерге тез арада Алматы облустун 10 кызматкери жана 3 бирдик авариялык куткаруу техникасы жөнөтүлгөн. Саат 1:08 биринчи өрт өчүрүү бөлүмү барганда турак үйдүн чатыры күйүп жатканы аныкталган. Үй толугу менен күйүп кеткен. Көрүлгөн ыкчам иш-чаралардын натыйжасында өрт саат 1:43 өчүрүлгөн. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз. Педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана бардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат +7 925 103 22 77. Биздин дарек Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Севашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз биздин камкордук. Кыйроолор жана жабыркагандар жок деп айтылат маалыматта. Башкармалыктын өрттүн себебин аныктоо үчүн жеринде Алматы облусунун өзгөчө кырдаалдар башкармалыгынын тергөө бөлүмүнүн кызматкерлери иштеп жатканын белгиледи. Белгилей кетсек, 13 адамдан турган топ ичимдик үчүн талгарлык Шерзат Болотту сабап кеткен. Ал оорукананын жандандыруу бөлүмүндө каза болгон. Булак супер кежи. Түркия Борбор Азия терминин Түркстан деп өзгөртөт. Түркиянын улуттук билим берүү министрлиги тарых программасына фундаменталдуу өзгөртүүлөрдү киргизип жатканын жарыялады. Жаңы ыкмага ылайык Борбор Азия деген термин Түркстан деп алмаштырылат деп билдирди. ТРТ Хабар каналы адистер бул чечим келечек муундардын арасында улуттук өзгөчөлүктү жана патриоттуулукту бекемдөөгө багытталганын белгилешүүдө. Бул өзгөртүүнү Түркиянын президенти Режеп Тайып Эрдоган колдоду. Түрк кылымы жөнүндөгү көз карашыбызды Түрк мамлекеттер уюмуна жайылтуу менен келе жаткан мезгилди түрктөрдүн доору кылуу үчүн бирдикте иштешибиз керек деди Эрдоган. Түрк профессору Ахмет Ташагыл терминдин тарыхый маанисин түшүндүрүп берди. Анын айтымында түрктөрдүн мекени деген маанини билдирген бул сөз тарыхтын эң алгачкы доорлорунан бери эле колдонулуп келген. Түрктөрдүн мекени деген маанини билдирген Түркстан сөзү тарыхтын эң алгачкы доорлорунан бери эле колдонулуп келген. 19-кылымдын экинчи жарымында орус баскынчылыгынын натыйжасында Түркстан деген аталыштын ордуна Орто Азия деген түшүнүк киргизилип тараган деди ал. Биздин Түркстан концепциясына кайрылуубуз жана аны улуттук билим берүү министрлигинин окуу китептерине киргизүү абдан туура чечим. Түркияда Түркстанда түрктөр басымдуулук кылган аймакты билдирет деп кошумчалады доцент Рамин Садык. Эксперттердин айтымында бул өзгөртүү түрк дүйнөсүнүн жалпы тарыхын, адабиятын, карталарын жана алфавитин түзүү менен байланыштуу бекемдөө боюнча кеңири стратегиянын бир бөлүгү. Кыргызстандагы элдин 11% же 770 миңден ашык киши психикалык жактан жабыркайт. Бул тууралуу Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун Кыргызстандагы өкүлчүлүгү билдирди. Өкүлчүлүктүн маалыматы боюнча Кыргызстанда өспүрүмдөрдүн 3төн 1 шылдыңдоого кемсинтүүгө дуушар болот. Бул нерсе алардын физикалык жана психикалык саламаттыгына терс таасирин тийгизип, окууга болгон кызыгуусу жок кылат, стресске алып келет. 2023 жылдагы маалымат боюнча Кыргызстанда 51 миң киши психикалык жактан жабыркайт деп расмий каттоодо турган.
Ысык көлдүн тоолорунан жергиликтүү тургундар бугу көрүшкөн. Жакшы жышан деп жатышат. Баткенде көп кабаттуу ипотекалык үйлөрдүн курулушу башталды. Ага капсула салуу иш-чарасына министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев катышууда. Белгилей кетсек, биз азыр Баткен шаарындагы жеке менчиктен мамлекетке өткөрүлгөн мурдагы өрүк базардын ордуна салынып жаткан көп кабаттуу үйдө турабыз. Бул жердин жалпы аянты 7 гектар. Мында 12 этаждуу 37 үй курулат. Анда жалпы 2366 батир болот. Ушундай эле көп кабаттуу үйлөр Баткен шаарынын дагы 2 жерине салынуу күтүлүүдө. Ар бир үйдүн астында гаражы менен. Ар бир үйдүн кладовкасы бар. Все как положено жасаш керек да. Мында баягы буну биз азыр эмес, кийинки келечекке жашаш керек. Азыр бүгүн эртеңкиге эмес, дагы кийинки 20 жыл, 30 жыл, 50 жыл, 100 жыл кийинкиге расчет салып жашашыбыз керек да. Макулбу? Надземный, подземный билигип 1000ден ашат. Озеленение тияктаса как положено. Россия Кыргызстандан балык сатып алууга койгон чектөөнү жойду. Министрлик Россияга балык продукциясын экспорттоого болгон чектөө алынды. Бул маалыматты 11 октябрда Айыл чарба министринин орун басары Самат Насирдинов билдирди. Анын маалыматы боюнча жыл сайын балык продукциясынын өндүрүлгөн жана экспорттолгон көлөмү өсүп жатат. 2 жылда убакыт мурун 10 000 тонна балык өндүрүлсө, учурда 40 000 тоннага жетти. Россия Федерациясы листерий табылганына байланыштуу биздин өлкөдөн балык алууга тыюу салган эле. Сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы менен жарым жыл мурда мындай чектөө жоюлду, деди Насирдинов. Анын маалыматы боюнча Кыргызстандан балык продукциясын сатып алган негизги кардар Казакстан менен Россия болуп эсептелет. Өкмөттөн жардам аягына чейин чыкпай калган экен, азыр мага айтып беришти. Мен азыр губернаторго сүйлөштүм. Буюрса кийинки аптада чечип беребиз. Макулбу? Мына бүгүн жума күнү, эртең 1-күндөн баштап Кудай кааласа чечип беребиз. 3-4 күн ашып кетсе, бир 5-6 күн сабыр кылып туруңуздар, чечип беребиз. Эч кыжаат болбойт. Ал маселени 100% өзүм кантип деп чечип берем. Allah razı olsun Sadakoğlu. Seni emile görgөнүбүз жок. 2008'da келгенде мына жерде полковниклин эже үйдү бузуңуз дегенде мен акмагынабай койгон элекемин да. Мына дагы кайрадан келди, мейли Алланын сунусу. Сadakoğlu, мен сен менен Садыр менен да эмес сыймыктанам. Yeah.